Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу ага эжекелер! Сиздерге жакшы жаңы кабар менен бөлүшүп кетейин дедим. Өзгөчө кофе сүйүүчүлөр, өзгөчө кофеден, автоматтардан алып кофе ичүүчүлөр, өзгөчө сахарный диабет менен жабыркап ооруп жүргөндөр, сиздерге жакшы үнөм, жакшы зат алып келдик. Натуралдык, 100% арабикадан жасалган, составында дары чөптөрдөн, натуралдык мөмө жемиштерден кошулмасы бар, эч кандай химикаты жок жаңы кофе алып келдик. Бул кофени ичкендер башка кофе ичпей каласыздар. Даамы жыты ушундай аромат жыттанат, даамы дагы ушундай даамдуу, ичсең эрип, организмиң титиреп кетет. Аябай жакшы кофе алып келдик. Мунун составында сахар жок, сиздер билгендей, ак сахар жок. Мунун составында архат деген мөмө жемиш бар, ошол даам берип, ошонун негизинде таттуу даам берет экен. Натуралдуу сахар бар, мындайча айтканда, архат деген мөмө жемиш. Аны изилдеп карап көрсөңүздөр болот. Келиңиздер, бул кофени ичсеңиздер, башка кофе ичпей каласыздар. Энергия берет, организмди тазалайт, күч кубат берет. Мындайча айтканда, сиздерге жашоого жашоо катат, жүрөгүңүздөрдүн иштешин, кан тамырлардын кеңейишин, кан айлануу системасын жакшыртат экен, инсульт, инфаркттан алдын ала алат экен. Келиңиздер, ден соолугубузду чыңдайлы, кофеден ичели, өзүбүздү карайлы.